Урматтуу партнерлор, бул лотереянын максаты держательдерди көбөйтүү да. МСНдин держательдерин көбөйтүш керек. Ошол максатта ушундай лотереяны ойнотуп атабыз. Так, сиздер мисалы үчүн 10 жакын адамыңыздарды чакырып туруп, ар бирине Trustwallet'тен кошелек ачып берип, анан 1000 сомдук МСН салып беришиңиздер керек да. Ошол кошелегин ач. Анан ошол 1000 сомдук МСНди ошол жаңы партнерлор башка жака которбой туруш керек. Пока. Бул лотереянын максаты держательдердин санын көбөйтүп туруп, анан жанагындай CoinMarketCap деген сыяктуу сайттарга МСН коинду киргизүү болуп эсептелинет да. Эң негизги максаты. Ошон үчүн 1000 сомдук МСНди башка жака которбой эле турганыңыздар туура да. Bir айга чейинчи. Анан кийин эгер сиздер жаңы партнерду чакырып келип, аларга кошелек ачып берип, анан 1000 сомдук МСН салып берсеңиздер, анда ошол өздөрүнүн эле телефонунан Play Market'тен Trustwallet деген приложенияны көчүрүп туруп, жаңы кошелек ачып берип коесуздар. Эгер өзүңүздөрдүн телефонуңуздардын ичинен эле 10 кошелекту ача турган болсоңуздар, анда мындай кыласыздар. Мен өзүмдүн Trustwallet кошелегиме кирдим, мынакей. Мынау жерде, мынакей, көрдүңүздөрбү? Мынау жерде MCN Coin деп жазылып турат. $100 деп. Мен өзүмдүн кошелегиме ушундай ат коюп койгом. Любой кошелекке ушинтип ат коюп койсо болот да. Так, ушул MCN Coin $100 деген жазууну базам мен. Ушул жерди базам. Базып туруп, мынакей, көрдүңөрбү? Бул менин кошелегим, мынакей, мынауучу. Менин кошелегим да, көрдүңөрбү? MCN Coin $100 деп ат коюп койгом. Так, мен дагы бир кошелек ачышым керек, туурабы? Эмне кылам анда мен? Мен жаңы кошелек ачыш үчүн мына жерде плюс деген белги турат, көрдүңүздөрбү? Эң бурчунда плюс деген, оң жакта, эң жогору жакта плюс деген белги турат. Ошол плюс деген белгини басабыз. Басканда ушундай страница ачылат. Ушул жерден создать новый кошелек деген жазууну басабыз могу жерде. Көрдүңүздөрбү? Ушул жерди басып туруп, сиздерге 12 сөздөн турган сид фраза берет. Ошону аппак кагазга жазып жоготпошуңуздар керек. Жаңы кошелек ачасыздар. Жаңы кошелек ачкандан кийин жаңы кошелегиңиздарга ат коюп коюңуздар. Анан ат койгондон кийин жаңы кошелек могу жерге туруп калат да, могу жергечи экинчи кошелек. Дагы бир кошелек ачсаңыздар, анда могу жерге дагы бир кошелек кошулуп калат. Ушинтип көп кошелек ачып берсеңиздер болот. 10 кошелек ачып берсеңиздер болот, ушинтипчи. Ачкан сайын ушу жерге кошула берет. Так, анан мисалы үчүн мыногу кошелекту 3-чү кошелекке киргиңиз келсе, анда ошол 3-чү кошелекту басасыз, мыногуну колуңуз менен басасыз. 4-чү кошелекке киргиңиз келсе, анда 4-чү кошелекту колуңуз менен басасыз да. Так, түшүндүңүздөр деп ойлойм. Анан кошелекке ат койгондо кантип ат коет, мынакей, мен сиздерге көрсөтүп берейин. Мыногу жерде 3 кара точка турат, ушуну басасыздар, мынакей. Көрдүңүздөрбү? MCN Coin $100 деп турат. Ушул жерге колуңуздар тигиз туруп, мынакей, өчүрүп туруп, кайра башка ат коюп койсоңуздар болот да, түшүндүңүздөрбү? Өчүрүп туруп эле, мисалы үчүн Марат деп жазып койсок болот. Кимдин кошелеги болсо, ошонун атын жазып койсок болот. Мисалы үчүн же Нурлан деп жазып койсок болот. Нурлан деп жазып туруп, анан кийин мынау жерде птичканы басып койсоңуздар, мынау птичка, мынау бурчта жогоруда оң жакта птичка турат, мынау жерде, көрдүңүздөрбү? Ошол птичканы бассаңыздар, аты ошондой болуп өзгөрүп калат да. Ушундай. Ушинтип эле 2-чү, 3-чү, 4-чү, 5-чи кошелекту ачып берсеңиздер болот. МСНди ошол ар бир кошелекке 1000 сомдук МСН салыш керек да. Баарыңыздарга ийгилик.